بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Улуу жараткан Аллах субханаху ва таалага чексиз мактоолор болсун. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммаду Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салаваттар жана саламдар болсун. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу момун мусулман бир туугандар. Бүгүнкү берекелүү жума күнүбүз баардыгыбызга куттуу болсун, маарек болсун. Бүгүнкү берүүбүздө бабун насифин насиха, бири бирибизге насаат айтуу, насихат жөнүндө болмокчу. Аллах субханаху ва тааланын кереметтүү Куран аяттарында пайгамбарлардын жашоосун баяндоо менен мурунку үммөттөрдүн насаат ишин аткаргандарга кандай ийгиликтер башбакты, ал эми насаат ишин таштап, жамандыктан кайтарбай койгондугу үчүн жалпы кандай Кудай Тааланын газабын, кандай жаман нерселерге дуучар болгондугун баяндаган насаат тууралуу Алла Таала өзүнүн аяттарында бир канча аяттарды баяндап өттү. Эми сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн хадисинде ушул жакшылыкка чакыруунун жана жамандыктан кайтаруу боюнча бизге таккан милдеттери боюнча айтып өтөт. Муну Абу Саид Худури риваят кылган хадис. Самиату Расулаллах якул, пайгамбарыбыздын мындай деп айтып жатканын уктум деп бизге хадис жеткизет. Ман раа минкум мункаран, силердин араңардан кимдир бирөө жаман иштин болуп жатканын көрсө, фал югаййирху биядихи, анда ал аны колу менен өзгөртсүн, кайтарсын. Эгер ага кудурети, күчү жетпесе, анда аны тили менен кайтарсын. Колу менен токтотууга күчү жетпесе, тили менен айтсын, насаат кылсын. Тили менен да айтууга ал кудурети жетпесе, анда жүрөгү менен ошол иштин туура эмес экендигин тастыктасын дагы, ошого макулдук бербесин жүрөгү менен. Жана бул ыймандын эң эле төмөн даражасыдыр. Бүгүн биздин коомдо ушул жамандыктар болуп жатса да, уурулук болуп жатса да, аракечтик болуп жатса да, көчө көйдө ошол аялдарга карата зордук зомбулук, ата энеге карата зордук зомбулук, алсыздарга карата болуп жаткан зордук зомбулук же болбосо кандайдыр бир деңгээлдеги Кудай кылбагыла бул ишти, бул зулум, бул арам, бул тыюу кылынган иштерди эчине карабастан кылып жатса дагы, ошону көргөндөр муну кайдыгерлик менен карап койгондор бар. Бул көрдүңбү, ошол замат сен барып, кой, муну кылбагын деп колунан тартып токтот. Андайга кудуретиң жетпесе, анда тилиң менен айт, анан жүрөгүң менен нааразы бол. Ыймандын эң даражасы ушул, андан төмөн даражасы жок деген сөз. Демек, жүрөгүң менен дагы ушу жаманды жаман деп, көзүң жаманды көрбөсө, жүрөгүң жамандыкты жаман деп туйбаса, анда ыймандын даражасы жок дегенди түшүндүрөт. Ушунчалык ыйманың алсырап, аты эле момун, аты эле мусулманмын дегендей абалда калыпсың деген сөз. Ошондуктан чыныгы момундар айлана чөйрөдө мындай кайдыгер, капилет жашабастан, дайыма бири бирине насаат жасап турушу лазым болот. Баардык пайгамбарлар өзүнөн мурда пайгамбарыбыз дагы, пайгамбарыбыздан мурдагылардын баардык, жүргөн пайгамбарлардын баардыгы алар жакшылыкка чакырууга жана жамандыктан кайтарууга өкүм алышкан. Мындай айтканда, эң негизги иши ушул болуп эсептелет. Дагы бир пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын хадисинде айтылат: иннаху юстамалу алейкум имраатун фатарифунаху, яни аль-каиму фи худудиллахи ма'наху аль-мункиру лаха, вал-каиму фи даф'иха изалатаха, вал-мураду бил худуд ма нахаллаху анху. Эми Аллах Тааланын чектерин тургузган адамдар жана аны тургузбаган адамдар, ушуну бул хадисте шарттап айтып атат. Аллахтын худудун кайым дегени Аллах айткандай кылып аткаруу, Алла кыл дегенди кылган, Алла кылба дегенди кылбаган. Жана ошолорду Аллахтын бизге чийип берген чек араларынан ашпастан жашаган инсандарды айтат экен. Масалул каими фи худудилла. Аллахтын айткандарын аткаруучулар жана аткарбагандардын мисалы, карап көрсөк, бир кемеге минген инсандардын мисалында түшүнсөк болот дейт. Мисалы үчүн, бир кемеге адамдар отурушту. Кээ бирлери жогорку даражага жайгашты, биринчи этаж, жогорку этаждарга. Ал эми кээ бирлери болсо кеменин этаждарынын эң төмөн даражасына жайгашышты. Андан кийин астында жашагандар улам суу алганы жогорку даражага көтөрүлүп, кыйналып, кой, биз сууга жакын турган, эң жакын бизбиз го деп, анан кемеден эле тешик тешип, ушул жерден эле суубузду алып турсак деп, кемени тешип алышса, аны көргөн, аны сезген, байкаган, билип тургандар бул кылгандарынан токтотпосо, кайтарбаса, алар эмне болот? Алар дагы аны менен кошо биргеликте сууга чөгүп, халак болушат, яғни өлүп калышат. Бул Алла Тааланын өкүмдөрүн аткаруу жана анын өкүмдөрүн аткарбай коюучулардын ортосундагы ишти мына ушинтип пайгамбарыбыз түшүндүрдү. Демек, биз жакшыбыз, мен жакшымын, намазымды окуп атам, адал арамды билемин деп эле, өзүнүн билгени менен эле, өзүнү менен өзү эле жашай берсе, үй бүлөсүндөгүлөрүнүн, коло кошунасынын, айлана коомдогу элдердин жаман кылып аткан иштеринен кайтарбаса, аларга туураны туура деп көрсөтүп, жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтарбаса, Аллах Тааланын балеси же азабы ошол жаман иштер себептүү бир жерге түшсө, ал жаратылышта эми көрүп эле атабыз, анда ошол жаратылыштын келген азабы бир эле ага эмес, башкага да татат да. Ошондуктан бул жерде эмне кылыш керек? Жакшылыкка чакыруу, жамандыктан кайтаруу иштеринде баардыгы биргеликте аракет кылса, ошондо Алла Субханаху ва Тааланын рахматын алат же ырайымына бөлөнөт, же тескерисинче, Аллахтын азабы келип калса, аны менен кошо биргеликте азапты дагы тартып калышы ыктымал экен. Ошондуктан бүгүнкү күндө жакшылыкка чакыруу, жамандыктан кайтаруу маанилүү иш. Бул уммул хасанат, жакшылыктардын энеси. Бул качан айтыла берсе, кулактарга түшө берсе, улам насаат айткандан чарчабастан айта берсе, адамдар бул жакшылыктарды ала берет жана жакшылардын саны аша берет. А жакшылыктар канчалык элде көп болсо, жакшы инсандар канчалык көп болсо, башка адамдарга ошончолук пайдасы көп тиет. Жакшы адамдар бар экен, ошон үчүн бул дүйнөдө көп кыйналгандар, азап тарткандар, башка болгондор ошолордон ырайым алып турат. Ошол жүрөгүндө ыймандын бир буудайдай бир бөлүгү болсо дагы, ошол ыйманы менен ал ырайымдуулук кылып, боор тартып, кыйналганга жардам колун созуп, ач калгандарга тамагын берип, мына ушундай бир жардамдарды кылып атат. Бул дагы болсо ошол инсандагы ырайымдуулуктун, ыймандын мөмөлөрү болгон ырайымдуулуктун белгилери деп айтсак болот. Демек, жакшылыкка чакыруу, жамандыктан кайтаруу адам баласы үчүн, коом үчүн ушунчалык чоң мааниге экендиги бул хадистерде баяндалып өттү. Ал эми аманатты жеткизүү дагы момун мусулмандын парзы, милдети. Алла Таала Курани Каримде айтат: "Инналлаха ямурукум ан туаддул аманати ила ахлиха". Албетте, Алла Таала силерге буйрук берет: ой, момундар, аманаттарды аткаргыла, өз ордуна жеткизгиле, өз ээлерине жеткизип бергиле деп. Алла Таала кереметтүү Курандын бир аятында айтат: "Инна арадна аманата ала самавати вал ард". Биз аманатты биринчи асман, жерлерге, тоолорго сунуштадык, бердик. Фабайна, алар баш тартышты, аны көтөрүп алгандан, мойнуна алгандан, көтөрө албаймын деп баш тартышты. واشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Инсан бул аманатты мойнуна алып алды. Иннаху кана, Ал өзүн өзү зулум кылуучу жана шашкалак жаахил болуп чыкты дейт. Бул аманат ушунчалык оорундугунан тоо, асман, жер баш тартты, жок, мындай аманатты көтөрө албаймын деп. Ал аманат эмне десек, كل ما يؤمن عليه من أمر ونهي وشأن من دين ودنيا. Бул деген ар бир كل ما يؤمن عليه, Аллах Тааладан келген өкүмдөрдүн баардыгына биз ыйман келтирген нерселер, Алладан келген нерселер дейиличи. Алла берген, мисалы үчүн, берген буйруктарды, Кудай Таала кайтарган кайтарууларды, кылба деген нерселер, ошондой эле диндин жана дүнүйөнүн жашоосуна, динге тиешелүү жашоодогу Алла Таала берген өкүмдөрдү инсан мойнуна алып алды. Эми мойнуна алгандан кийин ошол нерсени эмне кылыш керек? Ошол аманатты биз аткарышыбыз керек, так турушубуз керек. Эң чоң аманат мына ушул. Хош, Хазірети Абу Хурайра разиаллаху таала анхудан риваят кылынат: آية المنافق ثلاثة: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. متفق عليه. Аманаттардын бир канча түрү бар. Биринчи, эң чоң аманат бул Аллах Тааладан сиз менен бизге берилген өкүмдөрдү биз алдык. Ошол аманатты, Алланын астында болгон аманатты, парзыбызды аткарышлык жөнүндө аманат десек дагы болот. Алла Субханаху ва Таала бизге балдарыбызды, үй бүлөбүздүн баардык мүчөлөрүн бизге Алла Таала аманат кылып берди. Ал аманатты сакташ. Аманатты сакташ дегенде, алардынга тийиштүү өкүмдөрдү сакташ, бала бакыраны таалим тарбияны татыктуу кылып берген, өз учурунда берген. Жедирип атам го, ичирип атам го, эл жебегенди жедирдим, эл кийбегенди кийдирдим деп кылганды миннет кылыш эмес. Бул аманаттын бир жагын эле кылдыңыз, экинчи жагы калып калды. Экинчи жагы ага Алланы таанытуу, Аллахтын пайгамбарын таанытуу, ошондой эле эл менен мамиле кылууну, улууга кичүүгө кызмат кылууну, урмат кылууну, акыларын үйрөтүү, ата энеге, коом менен кандай мамиле кылуу, мына ошол жактарын дагы баардыгын окутуп, түшүндүрүп коюш керек. Анан аларды албай калып, бир жактуу эле материалдык нерселерди гана өсүп чоңоюп, анын ичинде адамдык касиет болбостон чоңоюп калат дагы, ата энеге копол же бир ошол материалдык нерсени таппай калганда бир уурулукка кирип кетсе, нафстын тилине кирип, аракечтикке кирип кетсе же баягы наркотикалык заттарды пайдаланууга өтүп кетсе. Себеби нафс токтобойт да, нафс күндө каалай берет, күндө жаңы нерселерди каалай берет. Мына ошондо адам кейип, өзүнүн кылган кайсыл катаман, кайсы жаңылыштыгыман балам мындай тарбиясыз, мындай кайтарымсыз, мындай күйүмсүз болуп калды экен деп башын кармап отуруп калат. Ошол аманатты сиз динде насаатты пайдаланып, канча жашында эмнени үйрөтүшүм керек эле, тамак ичирип жедирип коюп эле менин негизги фарзым, милдетим деп түшүнүп калгандык, бул жаңылышты эмеспи деп маани бербей калган учурларды эстеп көрүш керек. Ушинтип насаат алыш керек. Эми аманаттын экинчи бир түрү бул нак адамдардын айткан, аманат деп сөз айткан болсо, ал аманат, аманат деп бир буюмду калтырган болсо, ал аманат. Мына ошондой нерселерге ырас көйлүк, чынчылдыкты адам көрсөтө билиш керек. آية المنافق, мунафыктарда бул аманатка кыянат кыла турган касиет бар. Ал эми момунда аманатка кыянат кылбайт. Демек, эки бири бирине карама каршы нерсе. Ал момун болсо, анда кыянат болбош керек. Эгер кыянат болсо, ал момун эмес, ал мунафык болуш керек. Ошон үчүн мусулман адам коркот жана коркуп жашаш керек. Мен аманатты аткарып жатамынбы, аманатты өз жайына келтирип жатамынбы деп адам дайыма өзүнө суроо бериш керек. Мунафыктардын белгиси үчөө дейт пайгамбарыбыз: эгер сүйлөсө, ал жалган сүйлөйт; эгер убада кылса, убада берсе, убадасына каршы чыгат, тескерисин жасайт; ал эми үчүнчүсү, ага аманат берилсе, аманатка кыянат кылат. Демек, ушул үч иш бул мунафыктарда болот. Ошолордун бири мына бул жерде аманатка кыянат кылуучулук дагы ошол мунафыктардын белгиси болуп калды. Эми ар бир адам өзүнө суроо бериш керек: мен аманатка туруктуумунбу? Аманатчылмынбы? Мага аманатка берилген нерсеге кыянат кылбадымбы деш керек. Азыркы күндө абдан көп мамиле күчөгөн мезгил. Эч кимге айтпа да, бир сөздү айтса, дароо барып бирөөгө айтып койгон адам ойлонсун: мен мунафык болуп калбадымбы же мунафыктын кейпин кийип калбадымбы деп коркуш керек. Эгер корксо, ошол жүрөгүндөгү коркуусу менен ал ошол аманатка кыянат кылбаган болсо, ыйманы күчтүү жана ал момун боюнча сакталды. Бирөө аманат койгон болсо, ал аманатты жеп алып, толгон жалган жашыкты сүйлөп, аманатта өз ордуна жеткизбештен кутулуп кетишликтин айласын ойлобош керек. Эгер бир буюмду ошол аманатка койгон болсо, эгер бир кайсы бир азыркы күндө акчаны дагы аманат кылып берген болсо, ошол акчаны дагы ошол берген банкноттор менен сактап беришлик, бул эң жогорку деңгээлдеги аманаткөйлүк болуп эсептелет. Кээде бизге бир: «Мына, акча сизде туруп турсунчу, мынаны акча келсе, паланчыга берип коюңузчу», — деп сизге аманат калтырып кетсе, сиз ал акчаны иштетип туруп, кайра өзүңүздүн жаныңыздагы башка акча менен берип койгон учурлар көп эле кездешет. Бул аманатты берди, бирок дагы бир нерсеси эмне болду? Бул ал берген аманат ошол берген аманаты боюнча сакталбастан, аны бир сиз бир сыйра алмаш мындай иштетип туруп, каражатыңызга колдонуп туруп, анан кайра ордуна коюп койдуңуз. Кандайдыр деңгээлде аманатты аткарды болгону менен, бирок түбүнө келгенде, карай келгенде, аманатты бул эң жогорку дарежеде аткара алды же аткара албады деген маселе дагы жаралып калат. Бул риваяттын башка бир риваятында кошумчалаган жери бар экен: адам намаз, орозо тутса да, намаз окуса да, жана ал өзүнү мен мусулманмын деп эсептесе дагы, бирок ол аманатчыл болбосо, аманатка кыянат кылса, убадасына каршы чыгып койсо, жалган сүйлөп койсо, анда ал бул мунафыктын белгилери ал кишиде табылып калды деп эсептелет экен. Алла сактасын баардыгыбызды. Сүйлөгөндө ошондуктан чын сүйлөгөнгө адам аракет кылыш керек. Кичине нерседен болсо да жалган сүйлөбөш керек. Күндүгө сүйлөп аткан сөзүнүн өзү баа бериш керек. Кайсыны жалган сүйлөп калса, өзүнү өзү жемелеп, эртеси күнү чын сүйлөгөнгө үйрөнүш керек. Жана ушундан үй бүлөдөгү балдар дагы, айлана чөйрөдөгү достор дагы сиздин ошол өзүңүздүн ырасткөйлүккө болгон кадамыңызды байкайт жана сабак алат. Дагы бир хадисте: حدثنا أن أمانة نزلت على جذب قلوب الرجال ثم نزعنا القرآن فعلموا من القرآن وعلموا من السنة ثم حدث عن رافع عن الأمانة. Бул хадисте дагы негизинен аманаткөйлүккө, аманатты кармануучулукка, аманатты өз ордунда аткаруучулукка жана неме ээсине жеткизүүчүлүккө бул жерде талкын кылып жатылат. Аллах субханаху ва таала баардыгыбызга пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын жана динибиз үйрөткөн насааттарды карманып жашаганды насип кылсын. Кийинки бул жерде келтирген хадисте: тахриму зулми вал амру бираддил мазалим. Зулум кылышлык, бирөөнүн акысына киришlik арам жана ошону ушундай эле калтырып койбостон, ошол зулумдук кылуучуларды кайтаруу, колунан зулумдугунан токтотуу, зулум чеккен, жапа чеккен мазлумдарга жардам берүү, анын нерсесин тарттырган, алдырган акысын кайтарып берүүгө исламдын өкүмү бар экендиги баяндайт. Алла субханаху ва таала айткан масала, мауизаларыбызга амал кылуучулардан кылсын, билип кылган, билбей калган каталарыбызга тобо кылуучулардан жана тобосу кабыл болгон инсандардан кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.